Bozadır ayılında 19 gektar jer jana 60 turak uy sel korkunuchunan korголууда. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Министр Бообек Ажикеевдин буйругуна ылайык Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу чараларынын негизинде быйылкы жылга бекитилген объекттерде жумуш кызууланууда. Учурда Баткен районунун Субаш айыл аймагынын Бозадыр айылында да 200 дана горбион торчосун орнотуу жумушу башталды. Айылдагы сел аранны бекемдөө максатында ишке ашып жаткан бул аракет аягына чыкса, жергиликтүү элдин 15 гектар үлүш жер аянты, айыл өкмөтүнүн кайра бөлүштүрүү жери жана 60 турак үй сел коркунучунан корголот.